Ассаламу алейкум урматтуу үй деген мекендештер саламатсыздарбы көңүл буруңуздар бүгүн оштогу геоло 45 кырк бешинчи көчөдөн сатыла турган үй көрсөтөбүз дарегине жакшылап көңүл буруңуздар бул 45 бешинчи көчө 155 жолу ылдыйдан фрунзенскийден геологородокко түз жогору көтөрүлүп чыгасыздар эки ача жолдон сол тарапка южный жака бурулбай түз бері өтөсүздөр ...kanal köprü var, ondan bir ötkende 155'in yolu menen gelip uşulcerden asfalt köçü 10 tarafka burulat. Marşrutka uşulca kak edet. Burulgan dele burçta turgan uşulü şaşılış türde satlat. Bağası 260.000 dolar kemi var. Dokumentleri barı tak. Bulü, büyüdü neyesi büyü bülösü menen bişkeke köçüp ketken digine baylanışlı uçsatıga koyuluk çatat. te narkı vürükeçeyin barı takalat. көчө жағына екі қатар туғандар мына жалаң арча ине жалбырақты дарақтарды өстүрген. Бұл жерде коммуникация бардығы центральный тағырағы мына көріп турасыздар газ бар су бар свет бар канализация бар интернет бар электр линиясы бар маршрутка өтөт Бұл жағы фрунзенскийге мечетке, башқа маршруттық қаттамдарға, бұл жақта болсо эврика деген менчик мектепке жақын. а бул жагы мына жаңы достық конушу андан ары учаарга өтүп кетсе болот түз барганда тетиги жерде 200 метр чатыры көрүнүп дагы турат жаңы бала бакча курулган анын ары жагында мечит дагы бар кана жүрүңүздөр ушул үйдү сиздерге обзор кылып берели бул видеону сөзсүз түрдө тааныш билиштерге бөлүшүп коюңуздар көчө жагы мына дарактардын сыртын темир решетка менен решеткалаптыр анан сыртына арык латокча жасаптыр бул жер мына үйдүн кире бериши 45-ші бешинчи 9 тогузунчу үй дарбаза құрылған, үсті навес поликарбонат менен жауылған көк түсті. алдына болсо мына брусчатка басылған оң жағыдағы бақ тағырағы мына арча бак көрдүңүздөрү бүт жалбырақты жалбырактуу арча дарақтарын өстірген, суларды чачыратып астына суағызып қойған койгон жап жашыл тоқой бойынша турат туугандар көрдүңүздөр Емі мына калиткадан кірелі, бисмиллахи рахманир рахим киргенде үйдің үйдүн алдындагы асты Бұл жерге бір 5-6 унаа кенен батат сол жагы мына екі қатар эки катар жасап гүл өстүрүп койгон түрді гүлдерді тә времянкага чейин өстүргөн бүт дуалдың сырты времянка қошымча, курулуш үйдүн сыртқы фасады сары түстө декор болған алдына бүт брусчатка басылган теп тегиз площадка үйдүн асты бүт подвал 3 уровень менен курулган үйдүн жалпы аянты 220 чарчы метр чыгат туугандар анда биз менен чогуу болуңуздар чекеден сиздерге көрсөтүп берели 220 жүз жыйырма деди беле 200 ушу эки көп айтты да 300 квадратка жакын да өзү фундаменттин сырты дагы көрүп турасыздар мына бүт кафелденген түз барганда бул жакта кладовкасы бар бул жерде да мына киргенде оң жакта чоң көрүп турасыздар аябай жоон өсүптүр кокон гиляс бар экен үйгө кирели азыр үйдө эч ким жашабайт бул жер мына кире бериш тепкич кафелденген сол жагы мына гүлдүү тосмолор менен тосулган эшиги болсо аркалуу эшик бурун эшик ачып киргенде эле мына бул прихожка бут чечмеси бүт эшиктери жыгач эшиктер мдф қаражаттарынан жасалған жыгач өңдү а полу паркет жығач паркет түз барып туғандар оң жақтағы эшиктен кире турган болсок бул жакта мына бул ажаткана раковина қойылған унитаз қойылған отопление киргизилген форточка қойылған аристон қойылған коюлган полу дубалы бүт кафел болған. Бұл прихожка эки терезелүү Емі ортодогу эшикти ашып, бұл жака кире турган болсақ, бұл ортодогу холл Бардык бөлмөлөрдүн эшиктери жыгач эшиктер ушул эле жерден сол тарапка киребиз бул бөлмө көрүп турасыздар санузели киргенде ваннасы бар раковина, күзгү форточка отопления вытяжкасы бар анан бул жакта унитазы бар полу бүт дуалы менен кафел болгон бул санузел оң жакта тепкич бар тепкич менен экинчи кабатка чыгабыз ага чейин биринчи кабаттагы 3 бөлмөнү тааныштырып көрсөтөйүн мына бул эки канаттуу чоң эшиктен киргенде бул зал Мейман қанасы. Турасы 4 метр, ұзындығы 6 метр шығады. 4 ке 6, 24 чаршы метр шығады болу өзі. Терезесі түндік тарапта тұрады. Екі қаваттыл терезелер бардығы. Астында атаплене батареясы менен радиатор қойылған. Пардасы тартылған, дуалы, абой, патологы тегіз жасалған. Полу мұна жығач паркет. Ал бұл жаққа мына гарнитура қойылған, емеректер тұрады. Бұлар қайсынысы кетеді, қайсынысы қалат, иесімен жақшылап келісіп сүйләші аласыздар. Түз кіре тұрған болсақ, мында болса мына турасы 4 метр ұзындығы, 5 метр екен. 4х5, 20 шаршы метрлік бір спальня. 1-қабаттағы бір спальня десек болады, туғандар. Полы паркет, жығач паркет. А мында болса дағы бір бөлмесі бар. Бұл қырғыз бөлмесі екен. Чақан спальный деп қойсақ деле болады мұны. мунун туурасы біраз аз Тағырағы тагыраагы 3 метр ұзындығы 4 жарым метр екен. Бір терезелі, мына обой менен жасалган потологу тегиз люстрасы илинген полу паркет килем салынған ушундай чаққан бөлмө Бірінші қабатта 2 санузел 3 бөлмесі бар мына тепкич дагы бүт мына қаражаттарынан жасалған, жасалган жаңгак жасалып тұр, өзі дағы көріп турасыздар тепкичи дагы аябай жакшы жасалыптыр Екінші кабатка чыгып бара жатабыз Екінші кабатта үч спальный бар екен, үч детскі бар екен туугандар оң тарапқа бурулуп бұл жака кире турган болсок бұл жумуш кабинеті Астындағы спальныйдын үсті Көрдіңіздер бұл бөлмеден балконға чыкса дагы болады екен. сейф қойылған жұмыш қойылған, бұл жақта мына шкафы қойылған бұл бөлмесі детский спальный кылып иштетсеңиздер дагы боло берет ал эми астындагы эле спальныйдын үстүндө ошондой эле төрткө беш жыйырма чарчы метрлик дагы бир бөлмө бар мунун дагы терезеси кырк бешинчи көчө жакта жайгашкан баардык бөлмөлөрдүн дубалдары ар түрдүү түстө обой эми бул жака келиңиздер бул жакта дагы катар үч бөлмө бар мына бул бөлмө бул кыздар бөлмөсү чакан детский спальный г формасында жасалған. бул жағы мына емерегі тура жайы бұл бул кереді. Дуалы абой болған, болған, потологу мына жасалған жасалган боелгон люстрасы силинген, пардасы илинген отопление бар Терезесі күн чығыш e, тарапта полу жығач паркет эшиги e, дағы жығаш туғандар бүт бардығы под заказ жасалған екен. бул жака кириңиздер мына балдар бөлмесі бар детский спальный туурасы 3 метр узундугу 4,5 метр балдар стилиндеги обой менен жасалыптыр эмеректери коюлган булар менимче калса керек терезеси күн чыгыш тарапта турат отопление киргизилген терезелери баардыгы 2 кабаттуу терезелер потологу тегиз люстрасы менен полу наркы бөлмөнүкүндөй эле жыгач паркет мына бул жерден чердакка чыгып кетсе болот экен туугандар эми бул жака кириңиздер мына бул жакта дагы бир бөлмөсү бар мында дагы бир қыздар спальный деп қойсақ болады. мына көрдіңіздер, роза Гүлдері бар обой менен жасалыптыр чакан бөлмө экен бул түндүк тарабында турат пардалары илинген эми төргө барып бул эшиктен чыга турган болсок астындагы прихожканын бұл бул гүл өстүрмө бөлмөсү туугандар көрдүңүздөр бул жагы формада чыгарылган эки терезеси бар отопления киргизилген пардасы илинген сыртка балконго чыга турган эшиги бар балконго қаласаңыздар кабинеттен чыгасыздар кааласаңыздар гүлканадан чыгасыздар мунун дағы мына чатыры зонтиктери баардыгы жасалган көрүп турасыздар татырнакай сонун Көріп алдыңыздар үй аябай жақшы үй бұл үйді сатып алып сиздер бала чака менен көпчүлүк болып жашасаңыздар дағы болот кааласаңыздар үйгө бала бакча ачып койсоңуздар болот экен менчик мектеп ашып койсоңуздар болот екен, медресе ачсаңыздар болот екен туғандар қаласаңыздар ушул менчик клиника қатары офис қатары іштетсеңіздер дағы болот экен биринчи экинчи қабатын сіздерге толық көрсетіп азыр қайра мына сыртқа шықтық туғандар үйдің алдында турабыз емі подвалына кіреміз андан кейін времянкасыны көрсетеміз аға чейин сіздер алыстабай туруп туруңуздар үйдүн ээси өзү бишкекке тұр мына оокат ашын даярдап бұларды уже жүктеп кетеді екен үйдүн астына бұл жағынан жагынан Бұл жаққа жака өзүнчө ход жасаған туғандар ешігін пластиктен жасатып коюптур азыр подвалга кирип бүт барын көрсетіп шығалы мына ичкери кирип баратабыз ылдый түшүп баратабыз тепкич Тепкіштен ылдыйга түшіп, эшикти ашып киргенде мына подвалдын бірінші бөлмесі. бүт бардығы соның ремонту менен канализация отопления таза суу турбалары бардығы тартылып полдары кафелденетті. Бұл жаққа киргенде мына отопление печкасы кааласаңыздар көмір отун менен қаласаңыздар үч фаза киргизилген электр тогу менен кааласаңыздар нары жакта газ менен дагы үйдү жылытып ысытса болот экен мына газовый котелду бул жака коюп койгон ушуну менен эле үйдү ысытып жылыта берсе болот бүт система тартылган бул бөлмө чоң бөлмө зал спорт зал кинотеатр же цех кылып иштетсе болот бүт ички дуалы, ичинен көріп турасыздар вытышкалары коюлуп мдф қаражаттары менен жасалған. түсү яркий дуб полу кафел таза тыкан бойынша тұрады. форточкалары екі жағынан қойылған Вытышкалары дагы қойылған туугандар Емі, мынаул жаққа кире турган болсок бул жакта дагы бир бар подвалдын екінші бөлмесі. муну дагы ушул балдарга машыгуу бөлмесі. же бир консерва банка тұратырған турган сияқты бір бир қатары катары болады бул жакта болсо кладовкасы бар үстүндөгү эле жанагы прихожка гүлөстүрмө бөлмөнүн асты ошондой эле формада ошондой эле аянтта бул подвал болду туугандар подвалын дагы көрдүңүздөр эми биз времянкага чыгабыз времянкасын дагы сиздерге көрсөтүп беребиз алыстамай жок биз мына сыртка чыктык үйдүн маңдайында времянка курулган бул туугандар эки бөлмөлүү кошумча санузелдери менен банясы менен времянка құрылған уланып курулган чатырлары дагы бүт жабылган сырты декор болған Бұл жер мына кире бериши тепкичтен көтөрүлүп брон эшикти ашып киргенде мында болсо көрүп турасыздар ушул коридору Бұл жағы панорамный чоң терезе коюлгандыктан бүт жарык ушул жақтан кіреді. гүл өстіріп койсо дагы болот андан ичкери кире турган бұл жақта жакта болсо мына көріп турасыздар ашкана ашкана аябай кенен ашқана студия биротоло холл бул жакта чай иче турган орундугу бул жакта болсо ашкана зонасы жасалган тv зонасы газ киргизилген вытяжкасы коюлган газ электропечка. фильтри менен идиш жуучу жай суу чыккан жери посудомойка аппараты микроволновкалар бардығы коюлган бул жакта кондиционер холодильник чай иче турган орундугу бүт баардыгы кенен бул бөлмөнүн өзү узун 6-5, 30 чарчы метр чыгат деген. ушул эле бөлмөнүн сол тарабында дагы бир бөлмөсү бар экен бул спальный уктоочу бөлмө чакан бөлмө туурасы 3 метр узундугу 5 метр 15 беш метр 2 терезелүү кондиционер коюлган шкаф ә, спальни дивандары коюлган уктоочу эс алуучу бөлмө эми туугандар бул жака киребиз ушул эле бөлмөдөн төөргө кире турган болсок бул жакта эки санузел банясы менен катар жайгашкан кіріп эле сол тұрған болсақ бұл жақта ал жакта ажаткана күзгі раковина унитаз қойылған полу дубалы бүт кафель ушул эле катарда ортодо дагы бир бош бөлмөсү бар экен андан өтүп кире турган болсок бул жакта болсо мына санузел отопление киргизилген кир жуучу машина унитаз раковина күзгү аристон душевая кабиналар бүт баардыгы жасалган жуунуучу бөлмө ал эми төрүндө болсо сыртынан от жагылат экен бул жагы баня парилка көрдүңүздөрбү времянканы дагы өтө сонун проект менен салып койгон да машааллах бул жактарда да мына отопление бар интернет киргизилген мадемдері коюлган үйдү эми алыш керек жашаш керек туугандар өтө сонун үй экен мага жакты эгер үй алабыз десеңиздер ушул үйді биз сиздерге сунуштайбыз көрдүңүздөрбү үйдүн күн күн батыш жагы болуп калат күн батыш түндүк жагы болуп калат батыш түндүк жагы болуп калат тээтигинде чоң кокон глас бұл жақта дағы бір екі кокон глаз анан шабдалылар бар екен. тээ төрдө болса итқана, нары жагы ажаткана бар екен. овчерка болгондуктан мынаул жерди атайын тосып коюптур сетка тосмо менен ит ошон ичинде болчу екен, а бер жағым болса мына бүт декоративный гүлдерді егіп газон егіп, роза егіп жап жапжашыл кооз зона жасап койгон Бұл жерден кранттан су чыгат екен аябай мээнетти жакшы кылыптыр бұл жактарга барабыз эми төөргө бар әлі Мұнда болсо мына тапчан бар екен анын жанында болсо мына решетканы ачып кире болсақ. бұл жағы летняя кухня холодильник қойылған газ киргізілген газ электропечка эмереги қойылған, су чыгарылган очок қана мына екі қазаны нары жакта печкасы менен бүт моорулары дағы жасалып кафелдери дагы басылган туугандар полу дагы кафель жаққа бул жакка болсақ бұл жақта чақан жакта қана көмір қанасы анан жанагы эле ушул жақта печкасы бар екен көрдүңүздөрү кааласаңыздар электр тогу баня парилка ысыйт мына печканы жакканда парилка ысып жылыйт екен көріп алдыңыздар мынакей эми мынал жакка жүрөлү бұл жақта болсо төрдө ушул жол менен барганда бұл жақта мына екі шабдал өсіп тұрады төрдө оң жақта қоқон глаз а бұл болсо көрүп турасыздар сырткы ажаткана жанында болсо итқана клеткасы менен нары сетка те үйге чейин барып келе береді. үйдің түндік тарабынан көрінуші ушул короосу аябай кенен жашыл зонасы дарактары менен эки бөлмөлүү санузел баня очоккана летняя кухнялары менен баары ушул турушунда туугандар өздөрүнүн керектүү буюм тайым оокат алып кетет калганын калтырат Басы 260 000 доллар шашылыш түрде сатылат. 260 000 доллар түрде сатылат. Камера көзөмілдер да қойылып тұр. Жалпы şu времянканы қошып есептегенде менімше бір 300 шаршы метрдің тегерегінде үй. Ошто, геолог гараждықто 45-ші көшеде жайгашкан, инфрақұрылымасы аябай жақсы, маршруттық қаттам, дарбазаның алдынан өтеді, туғандар, астынан Ә, андан сырткары мечитке жақын бала бакчага жақын мектептерге жақын фрунзенскийге жақын дагы эмнеге жакын қарай. эми гелогородокту айтпаса деле сиздер түшүнөсүздөр билесиздер аябай жакшы жерде да көрдүңүздөрбү жаккан болсо эртерээк аракет кылыңыздар чек арасы ушул жерден башталат эмнеси болсо дагы угловой кааласаңыздар кийин бир бул жерге бизнес багытында иштетебиз десеңиздер дагы мунун келечеги жакшы да жыйынтыктайбыз анда үй сіздерге насип қылсын, қолдан келишинче баяндап көрсөттүк аракетиңиздерди кылыңыздар біз экранға ээсинин телефон номурларын жазып қойдық, қаласаңыздар үй алабыз десеңиздер биз деле ушу үйдүн ээсин тааныйбыз өзү жакшы кишилер бүт илим жолунда жүргөн кишилер туугандар сүйлөшүп беребиз ортаға түшүп беребиз кааласаңыздар туугандар Біз эми баягы рилторлук кызматты аткарабыз ортого түшіп, бір далдалчылык қызматты қылып береміз да қысқасы. анда мен жыйынтыктаймын аманчылыкта көрүшөлү тынч бололу аман бололу видеону башкаларга жөнөтүп бөлүшүп қойыңыздар. ассалому алейкум